Эч кимдин башына салбасын мындайды. Ушул жерден жүрөгүбүз ооруйт да, бу жерден өткөндө, ушул үйдү көрсөк. Баардыгына коркунучтуу болуп атпайбы. Жалал Абад облусунда киши колдуу болуп, каза болгон 19 жаштагы кыздын жакындары шектүүнүн үйүнүн алдына кайрадан чогулду. Алар шектүүнүн үй бүлөсүн айылдан көчүрүп, үйү сүрдүрүлсүн деген талап коюшту. Кандай кылабыз, кандай кылабыз? Кандай көчүп кетиш керек? Көчүрүш керек, жер тегиздетиш керек, жер тегиздетиш. 58 жаштагы шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Шектүү милиция тарабынан кыйноого кабылганын айтып, кыйноолордун алдын алуу борборуна кайрылган. Буга байланыштуу Улуттук борбордун жетекчиси Бакыт Рысбеков жана Жогорку Кеңештин депутаты Гуля Кожокулова келип, шектүү менен жолуккан. Бул жагдай жабырлануучу тарапты кыжырдантып, ачылган кылмыш ишине дагы нааразычылыгын пайда кылган. Бирок ошо 122- берене деп эле кайра кайра айтып атат. Анын ичинде зордуктоо деген башка берене болсо керек, аны кошуш керек сөзсүз. Ошон үчүн бул талап кылабыз, ошону үйүн сүрдүрүп, жок кылыш керек. Бул ушул жерден жүрөгүбүз ооруйт да, бу жерден өткөндө, ушул үйдү көрсөк. Бир депутат келип, Жогорку Кеңештен 10та адам менен милицияканага барып, милицияларды милицияканада жөн эле «Мени кое бересиң, мен депутатмын, мен көрүшүм керек» деп, скорый менен үч доктурду алып алып, биздин кыжырыбызга тийгени, аны адам өлтүргөндү коргоп, жанды кайра айтып атат. Биздин талабыбыз закон негизинде жооп бергенге, жооп берсин деп келип чыгып атабыз да. Кайра мени үстүмөн инстаграмдарга чыгарышыптыр, апасы мынтип атат, антип атат. Мен али эч нерсе кыла элекмин. Мына эми 40ын өткөрдүм кызымын, өзү жалгыз кызым бар эле. Эч кимдин башына салбасын мындайды. Азыр соттун чечимин күтүп, болсо ошого жараша мыйзам чегинде иш алып барабыз да. Чогулгандар менен Сузак районунун акиминин орун басары жолугуп, алардын талабы соттун чечими менен гана ишке ашаарын түшүндүрдү. Маркумдун жакындары шектүүнүн үйүнө кирүүгө аракеттенип, аларды милиция кызматкерлери токтотуп калды. Андан кийин Ош Бишкек трассасына чыгып, жолду тосушту. Анда тоспойт, өлтүргөндү алып келип. Эми ушуну кармап турат да мыйзам чегиндечи. Шектүүнүн үй бүлөсү окуядан кийин кетип калганын кошуналар айтып, анын айылдан көчүп кетишине кызыктар экенин белгилешти. Жашабасын. Жашабасын бул жерде. Мынау үй бузулсун вообще. Бузулсун, туура. Ошол үйдү сүрдүрсүн, керек болсо ошондой талаптарды коюп атабыз. Бирок колдонбосун ал оңой эч кандай. Бир эле ушул жерде жашагандарга эмес, бул баардыгына коркунучтуу болуп атпайбы. Мисалы үчүн, тиги өлгөн кыз Акмандан экен. Көргөн жерге охотага чыгат экен булчу, шоколаддарды алып алып, тияк бияк кылып алып туруп айтып атышат. Биз бул жерде 35 жыл Охотага чыгып аңдып, ошол каерден попал болуп калат. Керек болсо баардык жарандарга коопсуз, мына коркунучтуу болуп атат да. Бул окуяны уккандан кийин, мисалы, мен өзүм коркуп үйгө барбадым. Мисалы, үйгө барбайм, малдарыбыз бар, бул жакта сарайда отурабыз да биз. Андан кийин кармал элек дегенде мен ушундай корктум да. Эми биз, мисалы, жалгыз жашайбыз, может, бизге да бирдеке кылаттыр. Анан кийин чындап биз мындай кылып коюп кое берсек, бул дагы кылат да, эртең дагы чыгат сөзсүз түрдө. Мисалы, бизде акча менен эле чыгарып коюп атышат да. Азыр, мисалы, 300 000 акча берсеңиз, азыр чыгып кетет жөн эле. Эмнеге сатыш керек? Мына жерде чеги бар, мына жерде чеги бар, бу жерде чеги бар. Эмнеге бул келиш керек бу жерге? Келбеш керек, биз жашабаш керек бу жерде. Мисалы, баардыгыбыз каршыбыз. Кылмышка шектелген киши 20 жылдан ашуун абакта олтуруп чыккан. Ал зордуктоого жана башка беренелер менен бир нече ирет соттолуп, акыркы жолу 2021-жылы баңгизатка байланыштуу жоопкерчиликке тартылган. Милиция тарабынан жүргүзүлгөн тинтүү иштеринде 19 жаштагы кыз каза болгон күнү кийип жүргөн кийимдер шектүүнүн үйүнөн табылып, далил буюм катары алынган жана аны кыздын апасы ошол кийимдерди тааныган. Шектүүнүн буга чейин интернет тармагына жарыяланган жана денесиндеги жарааттар боюнча азыркы учурда ички иликтөө кызматы тарабынан иликтөө иштери башталган, жыйынтыгы боюнча кошумча маалыматтар берилет. 8-ноябрда Ноокен районунун Маас айылындагы сайдан киши колдуу болуп каза болгон 19 жаштагы кыздын сөөгү табылган. Шектүү кызды шаарга жеткирем деп, Базар Коргондон унаасына олтургузуп, Сузак районунун аймагында өлтүрүп, Ноокендеги сайга сөөгүн таштаганын моюндаган. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.